Акылы түзүү адам ушул Калыс таксырдын видеосунан кийин эле түшүнүш керек да, что мурабаханы каяка жабыштырса, ал кредит экен. Анан ушул видеодон кийин дагы видео чыгарып, жооп берип чыксаңар, анда бул жөн эле силер бул бизнес кылып аткан бизнес деп эсептелет да. Анда силер мурабаханы жабынбай эле, исламды тийишпей эле, динге тийишпей эле, анда бул бизнес деп эле силер кыла беришиңер керек да. Жүзүңөрдү ачып эле, нерабочий сакалдарыңарды алып салышыңар керек. Мына, жүрөктөн чыккан сөз жүрөккө жетет. Мен талашканым бул чындык, чын. Мени үндөгөн же менин артымда турган эч ким жок бул жерде, мен анан Алла. Ошон үчүн мен айтам: мен мусулманмын, мен коркпойм. Азыркы мурабаха туура келбейт. Баарыңарга рахмат. Мына ушул видео закрепте болот. Ушул видеону досуңа жиберип кой, көрсүн, адашпасын. Ушундай учур келет деген. Кандай десеңер, бир убакта чындык чыркыраганда элдер бул калп айтып атат дейт экен да баарычы. А калпты келтиргенде, а мына бул туура экен деп ошону ээчийт. Мына ошол убакыт келди, туугандар, ошол убакыт келди. Силер мындай элдин баары эле мындай намаз окуп жүрсө, а бул таксыр экен, бул чынчыл экен деп ага ишенбегиле. Куураган сен, төлөгөн сен. Алар эмне, банктан акчаны алат, болду, болду. Ошо менен сени барып жардан түртүп ийгендей эле да. Ошон үчүн видеону акырына чейин көрүп койгула. Түшүнбөсөңөр, кайра кайра көрүп койгула, жигиттер, кайра кайра түшүнбөгөндөр кайра кайра. Бирок акыл эси түз адам түшүнөт. Ошо менден кетсе кечиргиле. Дастан аты дастан кылат, иншалла. Жакында биз дагы, иншалла, жакшы жана силер күтүп аткан нерсени айтабыз. Жакшы комментарий жазып коюңуздар. Силерден жылуу сөз.